Саламатсыздарбы? 7 каналдын оосунда 7 күндөгүн программа биз өтүп бараткан аптанын жыйынтыктарын чыгарганга аракет кылабыз. Бизде конокто Абдыкадыр Султанбаев азыр эле эмеден келди. Резиденцияден жаңы ынтымак ордодон, Ооба. Орденди тагынып келдиңиз, Ооба. Куттуктайм. Рахмат. Манас ордени. Өтүп бараткан аптадагы жаңылыктарды мен 3 топко бөлүп жазып алдым. Мына биринчи топту окуп көрөйүн. Кара Кыргыз автономиясынын 100 жылдыгына арналып 40 өндүрүш ишканасы жана 60 социалдык мекеме курулуп бүтүп же курулуп жатат. Алардын айрымдары 30 августта кечээ Кыргызстандын эгемендигинин 33 жылдыгынын алдында салтанаттуу ачылды. Кара-Балтада 4 жылдан бери иштебей турган Жунда заводу ишке берилди. Эми ал жылына 800 тонна мунай иштетет экен. Кыргыз алтын концернинин алдында алтын куймаларын чыгаруу ишканасы дагы ачылды. Айына ал 14 000 куйма чыгарат экен. Акылбек Жапаров Минкаптын жыйынында 29 августта азыркы экономикалык жетишкендиктерге мындан 2 жыл мурда кумтөрдүн мамлекетке кайтарылганы эң орчундуу негиз болгонун билдирди. Бүгүн өкмөт үйүнүн имаратынын алдында атамекендик өндүрүүчүлөрдүн көргөзмөсү ачылып, жеңил унаа, лифт менен ноутбуктар, түрдүү электроника, кийим жана башка өндүрүмдөр көрсөтүлдү. Кыргызстандын өзүндө өндүрүлгөн буюмдар. Академик Илимдер Академиясынын мурдагы президенти Илгиз Айтматов 27 августта 93 жашында дүйнө салды. Ушулардын ичинен мынау болуп жаткан курулуштарды айта кетсек болот го. Ички дүң өндүрүмү өсүп атат, ошонун эсебинен абдаган көп нерсени жасоого мүмкүн болуп атат азыр. Рахмат, урматтуу Нарынаев, куттуктооңузга. Анан кийин мынакей бүгүн кыргыз элинин турмушунда, тарыхында өзгөчө күн, эгемендүүлүктүн көз каранды сызыктын 33 жылдыгы. Анан өзүңүз мындай тизмектеп санап айтып кеткендей, мынакей ушул даңктуу датага карата Кыргыз Республикасында кыйла жаңылануулар, өзгөрүүлөр болуп жаткандыгы мен ойлойм мекенин сүйгөн, урматтаган ар бир жаранды сөзсүз кубандырбай койбойт. Мына Кудайга шүгүр, экөөбүз эгемендүүлүктүн алгачкы күнүнөн ушул кезге чейинки окуялар бардыгы биздин көз алдыбызда, биздин катышуубуз менен өтүп келе жаткандыгына күбөбүз. Кайсы жылдары кандай бийлик тушунда, кандай иштер аткарылды, кандай окуялар болду. Ал турган өткөндөгү болуп өткөн революциялардын себептерин да Кудайга шүгүр жакшы билебиз. Акыркы 3 жыл, мына мурдагы 30 жылга тете жылдары болдук десек, эч качан жаңылышпайбыз. Азыркы бийликке бир жагынып, аларды мындай мактоо, алар андайга мен ойлойм муктаж эмес. Себеби алар бийлик эмнеге жөндөмдүү экенин, эмне колунан келерин, мамлекеттик маанилүү иштерди аткарууда кандай ийгиликтерге жетишкендигин мынакей каш кайта көрсөтүп келе жатат. Таң каласың. Мынакей жалпы дүң продукциялардын өсүшү, бажы төлөмдөрүнүн, салык төлөмдөрүнүн эбегейсиз көбөйүшү болуп көрбөгөндөй болуп жаткандыгы сөзсүз кубандырбай койбойт. Бул деген мынакей президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров баштаган команданын өзүрлүү аракети. Себеби кандай болбосун мынакей бардык маселелер кадрлардын компетенттүүлүгүнө, иш билгилигине, мекенчилдигине жараша болорун сиз экөөбүз мынакей өткөн тарыхтан, азыркы тарыхтан жакшы билебиз. Булар азыр Каражанын кар чуруп мекен үчүн, эл жери үчүн иштеп жаткандыгын үзүрү деп ойлойм. Мынакей жанагы күчтүү команда, Кыргыз Республикасынын министрлер комитетинин төрагасы
Акылбек Усенбекович экономикалык блокту жетектесе, мынакей мамлекеттик коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Кыдыршаевич коррупцияга каршы чечкиндүү күрөш ачып, мына ошонун үзүрү көрүп жатат. Кудайга шүгүр, мынакей мамлекеттик бюджеттин көлөмү мурдагы жылдарга салыштырмалуу канча эсе көбөйгөнүн, ошонун баары түзүүчүлүк иштерге жумшалып жаткандыгынын үзүрү. Жана өзүңүз айтып кеткендей, мынакей 40 өндүрүш ишкананын ачылышы, 60 социалдык объекти курулуп пайдаланууга берилиши, булардын жанагы Кара Кыргыз автономдук областынын 100 жылдыгына карата 100 объект деген убадасынын өтөсүнө чыгышы, Кудайга шүгүр, бизде болуп жаткан үзүрлүү иш аракеттердин натыйжасы десек болот. Анан кийин мен айтар элем, Кыргызстанда алар мынакей туруктуу өнүгүүнү камсыз кыла алды. Мынакей президент кече ынтымак ордонун ачылышында да сүйлөгөн сөзүндө менин көңүлүмдү бурганы, биз саясатты четке кагып, анча мынча бутка чалынгандарга көңүл бурбай, баш көтөрбөй, бардык көңүлдү экономиканы көтөрүүгө бура алдык дейт. Себеби элдин жашоо турмушу жакшырса, карапайым элге мындан артык эмне керек? Туурабы? Мына пенсияны көтөрүп атат, айлык акыларды көтөрүп атат, социалдык объектилер куруу пайдаланууга берилип атат. Ана мен ойлойм, мына ушундай өсүштөрдү кут кылсын. Анан биз да мекендин жараны катары ушундай ийгиликтерге таламдаш, өбөктөш бололу да өз салымыбызды кошолу. Рахмат. Анткени мисалы үчүн мындан 10 же 15 жыл мурда бирөө айтса, Кыргызстан ноутбук чыгарат деп, же жеңил машина чыгарат десе, ким ишенет эле? Бирок азыр целе болуп атат. Мына азыр болуп көрбөгөндөй. Мынакей жанагы түштүктө Кара Балтада мынакей жана нефтини кайра иштетүү ишканалар курулуп атат. Автомобиль чыгаруучу ишканалар, заводдор курулуп атат. Бул Кыргызстандын деги тарыхында болгон эмес. Кудай буйруп ушундай темпинен өсүп отурса, мен ойлойм, Кыргызстан мынакей Акылбек Усенбекович айткандай, алдыңкы өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошула алат. Кыргызстан баягы ар кимден кокуй кредит берип кой, тигиндей мындай деп суромжулоодон кутулат деген ишеничибиз бар. Рахмат. Экинчи топко өтсөк, жаңылыктардан. Кечөөнүн кечинде ынтымак ордо деп аталган президенттин жаңы резиденциясы ачылды. Ал 2,5 жылдын ичинде курулду. Башында ысык көл мейманканасы бузулганда жана анын жанындагы Манас айылы тууралуу бир топ чуу чыкты эле, бирок анын баары чын эле туура болгонго деген сыяктуу ой кетет азыр. Мурдагы өкмөт үйүнө Бишкек мэриясы азыркы мэрияга Чүй облустук жетекчилик көчүп, ынтымак ордонун маңдайына ар башка министрликтердин имараттары, ал эми ВДНХнын ордуна чоң конгресс холл курулат деп пландалып жатканы айтылды бүгүн. Бишкек гуманитардык университетинин адистери социалдык сурамжылоо өткөрүп, президент Садыр Жапаровго болгон элдик ишеним 82,5%дан 87%га чейин өскөнүн аныктаганы белгилүү болду. Камчыбек Ташыйыр Жалал Абадта барып чыгып сүйлөп, коррупция каршы күрөштөн түшкөн акчага ипотека ыкмасы менен үйлөр курулуп жатат деп билдирди. Иман Нуру партиясынын жетекчиси Нуржигит Кадырбеков депутаттык мандатын тапшырып, анын ордуна жогорку кеңешке депутат болуп Эрнис Айдаралиев келди. Көлдө жетим мамлекеттин куткаруучулары эл алыл катайын тренинг өткөрдү. Ага Иордания, Казакстан, Кыргызстан, Малайзия, Мисир, Монголия, Орусия жана Сауд Арабиянын өкүлдөрү катышты. Бир топ өкүлчүлүктүү машыгуу болуптур. Эгемендик күнү алдында Кыргызстандын тоолору арасында өткөрүлгөн Silk Road Mountain Race деген вело жүрүшкө катышкан немис спортчусу Патрик Майерле рак менен ооруган кыргыз балдары үчүн 7,000 евро чогултуптур. Атайын ушул жака келип, ошол вело жарышка катышайын деп келип, балдар үчүн жанагыдай нерсе жасап атат.
Siz geçen günü ынтымақ ордунун açılışına bardınız. Geçinde bugün barıp aldıktan orijinal alıp geldiniz. Рахмат. Айтып бергиле анда Ана кандай экенин экен. мен айтып атам, мынакейги ойлойм, биз да ушундай жанагы зор тарыхый окуянын күбөсү катышуучусу болуп жатканына кандайдыр деңгээлде сыймыктанам. Мынакей кече Кыргыз Республикасынын президентинин катышуусу менен ынтымак ордонун жаңы имаратынын ачылыш аземи болду. Бүгүн болсо 31 августта эгемендүүлүк күнү, жалпы улуттук майрам күнү ошо ынтымак ордодон тарыхый жайдан президенттин колунан минтип мамлекеттик сыйлыкты алып олтурабыз. Чын-чынына келгенде мен өзүм мынакей 1984 жылы Кыргызстандын 60 жылдыгына карата азыркы жогорку кеңеш жайгашкан имараттын ачылышына да катыштым эле. Анда Кыргызстандын 60 жылдыгы белгиленип, ошол кездеги партиялык салт боюнча КПСС Борбордук комитетинин саясий бюросунун мүчөсү, РСФСР министрлер советинин председатели Виталий Иванович Воротников баш болгон москвалык делегация келип, анан чоң салтанат өттү эле. Анда да ошо Кыргызстандын 60 жылдык жетишкендиги деп бир топ сыймыктандыгы эле андан бери канча тарыхый зор окуялар болуп кетти. Ал имараттар өзүнүн тарыхый миссиясын өтөдү. Анан бул жаңы бийлик өзүнүн мындай жанагы тарыхый жолун ушу жаңы жайдан баштайлы деп жакшы тилек кылды. Башында эми өзүң да жакшы билесиң, ар кандай сөздөр болду. Ар башка сөздөр болду. Жанагы каралбай тамтыгы чыгып кеткен Ысыкөл мейманканасын эмне бузат, анын артындагы имараттарды неге бузат деп. Мына кече бүгүн бардык жаңырылган ынтымак ордонун ичи тышын шашпай абдан карап чыктык. Көз жоосун алат. Президент айтмакчы, эл аралык дүйнөлүк деңгээлде кандай иш-чара болбосун, кандай коноктор, делегациялар келбесин, баш көтөрүп сыймыктануу менен кабыл ала турган жай болуптур. Мен ойлойм, бул кыргыз элинин сыймыгы, ынтымактын, жетишкендиктин символу болуп калат деп ойлогом. Атактуу бабабыз бала сагын айткан экен, келишкен ордо сарай, бийлик көркү, күчтүү бийлик, ал улуу элдин эрки деп. Ошондой эле мынакей ордо сарай жакшы идеялардын, ойлордун, ой максаттардын чордону болсун деген бардык кыргызстандыктарда изги тилек сөзсүз болуш керек. Себеби президенттин администрациясы, ал жерде жайгашкан Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети, кыргыз элинин экономикасына, туруктуу өнүгүшүнө байланышкан жакшы чечимдерди, программаларды, токтомдорду, жарлыктарды чыгара турган жай. Аны мен ойлойм, ошол ынтымак ордо Кыргызстандын эртеңкиси, келечеги үчүн кызмат кылган, атына заты төп келип, Кыргызстанда жашаган бардык улуттарды бир максаттарга бириктирген, жакынкы алыскы кошуналар менен ынтымакта, дүйнөлүк коомчулукта өзүнүн татыктуу ордун тапкан күчтүү, биз сыймыктангандай мамлекет болсо деген тилегибиз бар. Анан мен ойлойт элем, ушул ынтымак ордонун арты менен мынакей жана башында да айттык, азырда да айттык, Кыргызстандагы зор өзгөрүүлөргө шыктандырган, дем берген идеялар, ойлор ошол жактан жаралсын деп айтар элем. Эми биздин сөзүбүз майрам эгемендүүлүк күнүнө караганда кичине майрамдык пафоста болуп атат, но бирок
мен ойлойм баягы жетишкендиктерди болгондорду да айтып койсок болот. Ансыз деле кылдан кыйкым тагуучулар бизде жетиштүү. Кудайга шүгүр, ал демократияга жамынып алып, оозу менен орогоргондор толтура. Бизде Кудайга шүгүр жанагы Facebook башка маалымат сайттарында ар кандай көз караштар ансыз да жетиштүү айтылып келе жатат. Анан президент мына бүгүн Ала Тоо аянтында элибиздин сыймыгы бийик туусун көтөрүп жатып да ушул маселеге көңүл бурулуп жатты. Албетте демократия, бирок демократия жоопкерчиликтүү болсун, демократия укуктуу негизде болсун. Анан баардык айтылган, жасалган иштер элдин жайыргачылыгы, келечеги үчүн арналсын деген каалоолорду, куттуктоолорду айтты. Анан кийин өкөбүз мынакей журналистиканын өкүлү катары анын өзүбүздүн кесиптештерге да кайрылып кетет элек. Албетте кемчиликтерди фактылар менен кашкайта сындаганга эч ким тоскоолдук кылбайт. Баардыгы негиздүү, аргументтүү, далилдүү болсо, андай сынды ким болбосун жылуу кабыл алат, туура кабыл алат. Мына менин эсимде баягы Шанхай уюмунун биринчи саммити болот дегенде, Бишкекте өтсүн дегенде, Кыргызстан кура албай койгонда, жанагы ошол конокторду тетиги Кытайдын төрагасы келиш керек эле, Россиянын президенттери, башкалар ушуларды кантип кабыл алабыз деп, анан Кытайдан жардам берип, Кытай куруп бергенде жанагы резиденциядагы эмени. Ал аны да Кудайга шүгүр өкөбүз мен жакшы билем, бул 2009-жылы август айлары болчу. Ошо август айларында анда Россиянын президенти Медведев болчу. Анан кийин мына биздин жана Борбордук Азиянын президенттери, баягы Евразия стиякка кирген эсенки өлкөлөрүнүн президенттеринин биринчи саммити болуп, анан ошондо мынакей анан бир жыйыны бир жайда, экинчиси башка жакта арар көчүп, конушуп, ошентип өткөрүп келишкен ушул күнгө чейин. Мына биз кече бүгүн ынтымак ордосун абдан шашпай кыдырып көрдүк. Ар кандай багыттагы, ар кандай көлөмдөгү, ар кандай кооздуктагы жасалгаланган залдардын ушунчалык көптүгүнө таң калдык. Анан кече президент белгилегендей, Кудай буйруза Кыргызстандын ынтымак ордосу биздин ички ынтымакты эмес, мына эл аралык ынтымакты бириктире турган, эл аралык деңгээлдеги кандай жыйын, конференция, саммит болобу, ошолорду татыктуу өткөрө турган жай болот деп ишенебиз. Анын үстүндө Бишкекте кандай гана азыр курулуштар кызуу жүрүп жатат. Анан биз деле ушу шаарларыбыз ошо дүйнөлүк ири шаарлардын катарына кошулса, кооздугу жагынан, архитектуралык жагынан кем калбаса, биз да төбөбүздү көтөрүп, биздин Бишкек деп сыймыктангандай шаар болсо жаманбы? Ошону тилейли, ошого салым кошолу, анан ошого аракетти көрүп жаткан азыркы бийликти ар тараптуу колдойлу. Үчүнчү топко өтөлү жаңылыктардын. Бул деле ошол мурдагы жаңылыктардын уландысы болот экен. Эгемендиктин 33 жылдыгы менен байланыштуу кечээ күнү башталган салтанаттар бүгүн дагы уланды. Болот Мамбетов же Сүймөнкул Чокморов сыяктуу адамдар баатыр болду. Ушул салтанаттар менен байланыштуу чет өлкөлөрдөн чакырылган артисттер менен байланыштуу сөз чыгып, коомдо кызуу талкуу азыр жүрүп жатат. Ал тууралуу президент Садыр Жапаров дагы өз пикирин билдирүүгө аргасыз болду. Соцфонд алдындагы пенсиялык жаңы фонддун ачылышында Эдил Байсалов чыгып сүйлөп, жакында өлкөдө 7000 сомдон кем пенсия алган адам калбайт деп билдирди. 29 августта Париж шаарында Паралимпиада башталды. Кыргызстандан ага 4 спортчу катышууда. Гөлдө 28 августта көкбөрү боюнча президенттин кубогу үчүн мелдеш башталды. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Шайлообек Атазов Таиландтын борбору Бангкокто тайбокс боюнча дүйнө чемпиону болду.
Астана шаарында 8 августта баштала турган 5-нчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна Кыргызстандын даярдыгы тууралуу Эдил Байсалы 27 августта жыйын өткөрдү. Ушулардын ичинде кайсы маселеге токтолдугуңуз келет? Мен ушул маселелердин ичинде жанагы көчмөндөр оюну, мына кыргыз элинин байыркы салт санаасы, бүт улуттук оюндары бүгүнкү күндө кайра жаңыртылып, жаңы мазмунга, жаңы нукка ээ болуп, дүйнөлүк аренага тарап жаткандыгы бул өтө чоң жетишкендик. Бу жерде жанагы дүйнөлүк рекорддор жаралбаса да, мынакей оюн, улуттук оюндардын көп түрдүүлүгү, ушунчалык кызыктуулугу кыргыз элинин байыркы тарыхын көп багыттуулугун көрсөтүп турат. Анан экинчи жанагы чет элдик артисттер Кудай буйруза бүгүн азыр башталган турат. Кудай буйруза биз азыр Ала Тоо аянтына барабыз. Алардын концертине күбө болобуз. Эгер алар мынакей Россия бизге эң жакын дос мамлекеттердин бири. Жанагы белгилүү артисттер Россиянын жараны. Ошол достук колуну сунуп бизге келип, биздин эгемендүүлүк күнү менен куттуктагандын эмнеси жаман? Эмне үчүн биз ошолдон кылдан кыйкым табабыз? Мен да окуп атам. Алар болсо жанагы биздин кээ бир ошо жанагы өздөрүнүн акылдуу сезгендер баягы саясатташтырып кеткени сәл туура эмес деп ойлойм. Теги Россиянын жанагы мындай Украинадагы аракеттерин жактаган ырчылар келбесин. Алардын өзүнүн жарандык позициясы. Бизге келип алар саясат тигүү жөнүндө эметпейт. Алар өздөрүнүн өнөрлөрүн тартуулайт, Кыргызстанга болгон урмат сыйын көрсөтөт. Анын эмнеси жаман? Анан мен айтар элем, жөндөн жөн эле кылдан кыйкым таап, анан кийин бирдекеден маселе алар мейли келе берсин деп, бирок биз аларга акча төлөбөйбүз деп айткандан кеп чыгып атпайбы? Кантип төлөбөсүн деп? Жок, алар жөн келбейт, бекер келбейт деп. Жөн келбейби? Булар айтып атат, мамлекеттик бюджеттен бир тыйын жумшалган жок. Ырас мамлекеттин каражатына, салык төлөөчүлөрдүн акчасына мындай зыян келбегенден кийин ал кандай жол менен келет? Бу жерде криминал изденүү кереги жок. Демөөрчүлөрү бар экен. Демөөрчүлөр болсо болгондур. Колдойлу деген. Ооба. Болгону аларды ырын уккузу келген, тирүү көргүзү келген, жандуу ырын уккузу келгендер бизде миңдеп саналат. Ошолорго мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Мен ушундай көз караштамын. Маселе жанагы чыгып кетти да, төлөбөйбүз деген кантип эле төлөбөй коймогонуңар, жанагы Филипп Киркоров канча 250 же 150 миң доллардан кем төлөсө эч жакка барбайт экен деген сөздөр чыгып атат. Бирок буякка келип аткан, демек кимдир бирөө төлөйт, бирок мамлекеттик казнадан төлөнбөйт. Мамлекеттик казнадан төлөнгөн жок. Ошон үчүн кагылып кетейиндер, обу жок кыз учу салбай, жакшылап көргүлө, кол чапкыла. Эгер аларды жактырбасаңар, укпай койгула, барбай койгула. Башка бирөөнү уккула, башка бир жерде жанагы телевизор аркылуу, башка аркылуу. Негизгиси майрамдык шаң болот. Анан кечинде болуп атканда абдан кызык, анткени ысык аптапта болбой, кечинде анын үстүнө жанагы анан ар кандай кооздуктарды, салюттарды көрсөтүп элдин көңүлүн көтөргөнгө кечкисин ушунчалык ыңгайлуу шарт түзөлөт экен. Биз аны кече мынакей ынтымак-ордонун ачылышына өзүбүз күбө болдук. Кудай буйруза бишкектиктер үчүн, бишкектик меймандар үчүн 31 август эгемендүүлүк күнүндө эсте кала турган жакшы оюн зооктор болот деген ойдобуз. Будай бул жетекчиликтин бир жаңылыгы да. Мурдагыдай эле катып калган эреже менен сөзсүз саат 10-до парад болуш керек, андан кийин жанагы демонстрация болуш керек дегендей эмес. Мына икемдүү болгону. Өкөз көрүп атабыз, Ала Тоо аянтында кандай курулуш иштери жүрүп атат. Анын баары эл үчүн да. Ал ким үчүн? Ушуну бир ойлоп койсок жакшы болот эле. Убактыбыз да аяктап калды. Рахмат сизге. Биз бүгүн өтүп бараткан аптадагы негизги окуяларды талдөөгө аракет кылдык. Бизде конокто Абдыкадыр Султанбаев болду, белгилүү журналист.
Bunu nezi деп Мынау Манас, бүгін мынау Манас орденін тағынған адам, белгілі журналист және қоғамдық ишмер. Рахмат. Рахмат, Құттықтаймын сізді. тамаша, рахмат, жақсы. Саламат қалыңыздар. Рахмат, 7-ші каналдың шегілікті болсын. Рахмат.